Ушул жеке ишкер менен иштеп келе жатканыма 2019-жылдан бери көп жыл болуп калды, иштеп келатабыз. Биз үй бүлөбүз менен иштейбиз. Кайненем ушундай кол ишкерге жакшы адам болчу, бизге үйрөтүп кетти. Андан кийин мына кайнененин ордун басып, мен өзүм да ушундай жаштарды чогултуп алып, иштегенге үйрөтүп, ушул иш менен алек болуп келе жатабыз. Колубуздан келген кол өнөрчүбүздү кийинки жаш келиндер, кыздар менен чогуу иш алып барып атабыз. Бул жумушта иштегенден бери биз көп жетишкендиктерге жеттик. Кудай ушуну, Кудай куткузсун, ушул ырыскы жакшы жылыштар болуп жатат. Ушул учурда дагы бул жумушту дагы астыга жылдырганга да дагы аракет кылабыз. Жана ошондой эле мына туристтерге да кетет. Туристтер келген сайын көп соода кылып кетишет. Жана ошондой ушу кыздарга сеп даярдайбыз, заказ алабыз, убагында өтүп турат. Жумушубуз жакшы буюрса. Жана ошондой эле ушул Рыска банкка да биз чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Бизге көп жардам берип отурат. Ушулар жардам берген үчүн биздин жумушубуз алдыга жылып отурат. Шырдакты мурун колго жасасак, азыр станок менен иштешебиз. Боегон өздөрүбүз боейбуз. Мурун чийге жасалчу, азыр станок менен иштеп, алдыга жылып отурат. Бул жумушка биз аябай ыраазыбыз. Дагы эле алдыга жылганга биз мүмкүнчүлүгүбүз бар.